Акыркы 2 жылда өлкөдө аткаминерлер арасындагы коррупцияга каршы күрөш активдүү жүрүп жатат. Акыркы айларда дээрлик күн сайын УКМК коррупцияга шектелген адамдарды кармоодо. Маселен, кечээ Талас облусунун мурдагы чиновниктери кармалып, облустук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. УКМКнын маалыматы боюнча, өткөн жылдын апрель айында Талас облусунун өнүктүрүү фондунун алдындагы байкоочу кеңеш шаарга 82 миллион сомдук тигүү фабрикасын куруунун долбоорун бекиткен. Бирок эң кызыгы анын долбоордук сметалык документтери жана корутундусу жок болгон. Буга карабай мурдагы жетекчилер куруучу компанияга мыйзамсыз 25 миллион сом которушкан. Мурдагы мэр, мурдагы ошол президент өкүлү, ошондой эле ошол жерде иштеген мурдагы кызматкерлер, УКСН кызматкерлери, ошол курулуштарды көзөмөл жүргүзгөн кызматкерлер, алар өз ара сүйлөшүп алып, мисалы документтери жок болуп, ТО жок болуп, атайын экспертизадан өтпөй, ошол акчаларды которуптур. Бул жерде түздөн түз бюджетке абдан көп-көп миллион акчалар түшпөй калыптыр да. Бул апта коррупцияга шектелген аткаминерлерди кармоого бай болду. 100 000 сом өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен Нарын шаардык аскер комиссариатынын кызматкери кармалды. УКМКнын маалыматы боюнча ал куралдуу күчтөрдүн бөлүктөрүн бирине ишке орноштуруу үчүн бир жаранан 120 000 сом талап кылган. Учурда бул кылмышка тиешеси бар бардык адамдарды аныктоо боюнча иликтөө жүрүп жатат. АЕ 07-38-416. Коррупциялык схемалар жер казнасын пайдалануу системасында да ачыкталды. Тагырагы мамлекеттик ишканалардын биринин директору 1 миллион сом пара алып жаткан жеринен кармалды. Ал инвесторлордон 2,5 миллион сом талап кылган. Мунусу аз келгенсип, жаңы түзүлгөн компаниянын 20% акциясында талап кылган. Эгер баш тартса, инвесторлорду айрым кендерди иштетүү лицензиясынан ажыратам деп коркуткан. Инвесторлорго шарт түзүп берем деген максатында, шарт түзүп берем бул эмне? Пара алып атат да, 2,5 миллион мага акча бериңиздер. Мен силерге ошол атайын условия түзүп берип, ошол условия менен силер иштейсиңер, же силер кандайдыр бир жумуштарды алып барасыңар. Ошол үчүн биздин инвесторлор кетет да. Анан бизде коррупциялык көрүнүштөр болсо да, биздин атайын кызмат, биздин өлкө жетекчибиз айтып атат да, инвесторлорду биз тарталы, аларга мыйзамдуу жол менен ачык жол менен шарт түзүп берели. Жемкорлук туризм тармагына да жеткен. Атайын кызмат туризмди өнүктүрүүнү колдоо фондундагы каражатты ысырап жана максатсыз пайдаланганын аныктады. Фонд 21 эс алуу пунктун курууга подряддык уюмдарга 105 миллион сомдон ашык акча которгон. Бирок бир дагы объект пайдаланууга берилген эмес. Мындан тышкары фонд эс алуу пункттарын курууга кеткен чыгымды 2 эсеге жогорулаткан. Мындан улам фонддун жетекчиси Елена Калашникова менен вице-президенти Александр Валитов атайын кызмат тарабынан кармалган. Жогордагы бардык фактылар боюнча ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Эксперттердин айтымында коррупциялык схемалардын бетин ачкан мындай фактылар өлкөнүн атайын кызматтарынын жакшы координацияланган жана натыйжалуу иш алып барганынан кабар берет. Бул өтө мамлекетке керек, анткени коррупция деген бул деген мамлекеттин экономикасын талкалайт, элдерге зыян келтирет, элдердин кызыкчылыгын жана конституциялык укуктарын бардыгын тебеленет. Анткени ошол коррупциянын негизинде мамлекеттик кызматкерлер мыйзамсыз ошол байлыктарды топтошот. Жемкорлукту ооздуктоо үчүн антикоррупциялык ишкердик кеңеши стратегиялык план иштеп чыккан. Бул багытта аталган кеңеш детектор лжи системасын жана мам кызматкерлери үчүн атайын тесттерди колдонууну пландоодо. Акмөр Нурдинова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.